урматтуу депутаттар эркиндигибизди жоготуп адилетсиз жана мыйзамсыз қамақта жатсак дагы жогорку кеңештин чет элдик өкүл жөнүндөгү мыйзамды кабыл алынып жатышын өлкөбүздүн эркиндигине балта чапкан улуттук кызыкчылыгыбызга туура келбеген кадам деп эсептейбиз ошондуктан силерге кайрылып бул мыйзамды кабыл албоого чакырууну туура көрдүк жыйырма биринчи кылымда улуттун мамлекетке гана ээ болушу жетишсиз биздин улут эркин мамлекетке ээ болушу керек ошондо гана биз өлкөбүздө социалдык экономикалык өнүгүүнү камсыз кыла алабыз чет элдик өкүл мыйзамын кабыл алуу кыргызстанды түндүк корея түркмөнстан тарапка түртөт эркиндик адам укугу муунтулат элибиздин келечеги үчүн эң зарыл болгон жарандык коом жок болот жакырчылык жумушсуздук күчөйт эл аралык финансы институттарын гуманитардык уюмдардын колдоосу азаят же токтойт тышкы саясатта авторитардык диктатуралык мамлекеттер менен гана мамиле кылган изгой өлкөлөрдүн катарына биротоло кошулабыз бул мыйзам бийлигин бекемдөөнү сөз эркиндигин жок кылууну караңгы көз карашты элибизге таңуулагысы келген кичинекей саясий топтун гана кызыкчылыгына жооп берет ушул себептерден улам жерибиздин бүтүндүгү элибиздин эркиндиктери үчүн күрөшүп камакта жаткан терапевтшілер сіздерден бұл мыйзамды қабылдау бонус ранабыз. Мыйзамсыз қамақтағы кемпираптшылар Сезон 1 17 қазан 2023 жыл